Аффирмация. Аффирмация бұл сіздер өзіңіздердің жашауыңыздарда пайда болуысын қалаған нәрселерді сөз түрінде қайталу болып есептелінеді. Мысалы, әрбіріңіз өзіңіздің жашауыңызда өзіңіздер білгендей негативті нәрселерді көп қайталайыз деп айтсам болады. Мысалы, менің ақшам жоқ, кредитім көп, қарызым көп деген сияқты сөздерді көп қайталайыз. Же болмаса, мен ауырып жатам, башым ауырып жатады. Әртүрлі ұшындай негативті сөздерді өте көп қайталайыз. Ал эми бұл негативді айтқан сөзіміздің барлығы аффирмация сияқты біздің подсознаниябызға кіріп қалады екен дағы, анан ошол нерсе біздің жашообузда пайда болот экен. Мисалы, эгерде сиздер карыздарды көп айта бере турган болсоңуздар, карызыңыздар көбөйөт деп коет го. Ошондуктан бул аффирмацияны кылуу менен биз өзүбүздүн жашообузду дагы жакшынукка бура алат экенбиз. Бирок биз жанагындай негативдүү нерселерди ойлоо менен эмес, жалаң гана жашообузга позитивдүү нерселерди ойлоо менен жана позитивдүү нерселерди айтуу менен деп айтсам болот. Мисалы, сиздер мен качан гана мен бактылуу болгондо анан мен өзүмдү бактылуумун деп айтам деп эмес, сиз азыркы турган ордуңузда мисалы мен бактылуумун, мен баймын, мен сыйлуумун, мен урматтуумун деген сыяктуу сөздөрдү кайталап, сиз өзүңүздүн жашооңуздарга ошол каалаган нерселерди тартсаңыздар болот экен. Чындыгын айтканда мен өзүмдүн ошондой аффирмацияларым бар, өзүм жазгам десем болот. Жана ар түрдүү мисалы акчага карата дагы ар түрдүү аффирмациялар, мисалы я денежный магнит деп айтсаңыз болот. Мисалы мен акчалуумун, мен баймын, мен молчулукта жашаймын, мен бардармын деген сыяктуу сөздөрдү айтуу менен сиз ошол молчулукту, бардарчылыкты өзүңүздөрдүн жашооңуздарга тартсаңыздар болот деп айтат элем. Ошондуктан ушул аффирмациялардагы сиздин жашооңузду жакшынукка бурууга өзлөрүнүн жардамын берет деп айта аламын. Ошондуктан ушул аффирмацияларды дагы кайталап айтсаңыздар болот. Мен астыда пост жазып, анан ошол постко өзүм колдонгон аффирмацияларды жазып коемун. Сиздер дагы колдонсоңуздар болот.